тый ата энеси жок, жанагы жетим балдар же кароосуз калган балдардын кошумча мамлекет өзүнө милдеттенме алып атат. Булдарды, бул балдарды жанагындай средний профессиональный образование бергени милдеттенме алып атат да, бекер. Бекер. Ошончо, ошону камсыз кылып берет да, эгерде калбаса, ошону окутуп, бекер окутуп берет да. Бул кошумча. Мурда конституцияда жок болчу. Бул кошумча болуп атат.